Айдана, тамак даярбы? Азыр даяр болот. Апам да тура элекпи? Турушкан, эшикте жүрөт. Эмне болду? Жолуккан. Кайсы жолук? Апам билип туруп ушундай кыла бересиңби? Кайсы жолук? Апам салынбай эле койсоң болот деген. Апам айта берет да. Сен сынап атпайбы? Сага тест кылды, сен ал тесттен өтпөй калдың. Койчу. Демек, апам сага начар келин деген диагноз чыгарат. Чыңгыз, азыр деген 21-кылым. Бир дагы келин жолук салынбайт. Апам заманбап аял. Сага караганда түшүнөт. 21-кылым. Апам 20-кылымда төрөлгөн да. Байкабайсың, башынан такыр жолук түшпөйт. Өзү чечпеген сага чечтирмек беле? Мен жолук салынбайм. Мен сага турмушка чыгып атканда айткам. Жолук салынбайм. Туугандарыңа служанка болбойм. Ата энең менен бирге жашабайм деген. Кандайсыз, апа? Жакшы уктадыңызбы? Жакшы уктап турдуңузбу? Качан турдуңуз? Биз эч эле турганбыз. Чайдан алыңыз. Кашык. Илгерки келиндер түшкө чейин уктачу эмес. Мен жаңы келин болуп келгенде элден биринчи туруп, чай пайымдын баарын даярдап коюп күтүп отурчу.